Бүгүн биз эмне үчүн онлайн курста окуу пайдалуу деген суроого жооп беребиз. Башкача айтканда, онлайн курстардын артыкчылыктары, ыңгайлуулуктары жөнүндө сүйлөйбүз. Жана биринчи эле артыкчылык бул ыңгайлуу убакыт. Ыңгайлуу убакыт дегени бул кыштын суук күндөрүндө же жайдын ысык күндөрүндө эч жака барбастан үйдө отуруп окуу мүмкүнчүлүгү. Экинчи артыкчылык бул жеке эркиндик. Жеке эркиндик дегенибиздин себеби бул эртеден кечке жумушта жүргөндөр же балдар менен үйдө отурган үй кожойкелерине, ошондой эле негизги окуу жайда окуган, убактысы аз болгон студенттер үчүн аябай ыңгайлуу. Себеби алар каалаган учурда окуса болот. Эртең менен эрте же чак түштө балдар уктаганда же ошондой эле кечинде баарын уктатып, шашпастан окуу мүмкүнчүлүгүн биз түзүп беребиз. Бул жеке эркиндик деп айтылат. Ошондой эле үчүнчү артыкчылык бул жеке ылдамдык. Группада окуган учурда кээ бир студенттер түшүнгөндө, кээ бир студенттер ошол эле теманы түшүнбөй калат. Бул дегени кээ бирлер бат түшүнөт, кээ бирлер жай түшүнөт. А жеке ылдамдык сизди эч ким шаштырбайт жана эгерде сиз түшүнбөй калсаңыз теманы же унутуп калган болсоңуз, бир аз убакыт өткөндөн кийин аны кайталап көрүп, эске түшүрүп, жакшыраак, жакшы түшүнүп алууга жана бышыктоо мүмкүнчүлүгүн түзүп беребиз. Төртүнчү ыңгайлуулук, төртүнчү артыкчылык бул баасы. Бизде ижара төлөө проблемасы, көйгөйү жок болгондугуна байланыштуу онлайн курс башка курстардан караганда 2 эсе арзан.